Саламатсыздар урматтуу биздин YouTube каналдын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди кайрадан тааныштырабыз. Биздин каналыбызга катталып, ой пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Азия чемпионатында Мээрим алтын, Айпери күмүш медаль тагынды. Бишкекте өтүп жаткан Азия чемпионатында Мээрим Жуманазарова алтын тагынса, Айпери Медет кызына күмүш медаль буйурду. Мээрим Жуманазарова 68 салмак ченинде жапониялык Мива Морикава менен килемге чыгып 2-1 эсебинде жеңишке жетти. Ал буга чейин кытайлык атаандашын жеңип финалга жолдомо алган. Ал эми Айпери Медет кызы монголиялык Даванасан Энх Амар менен килемге чыккан. Бирок балбан кыз беттештин акыркы секундаларында жеңишти атаандашына алдырып 4-2 эсебинде жеңилди. Эсиңиздерге сала кетсек, Айпери Медет кызы 1-4 финалда кытайлык Вен Цзилини 6-6 эсебинде утуп, жарым финалда тайбейлик спортчу Хуэй Чангты 11-0 эсебинде жеңип алган. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан атайын жүк сактоочу кампасы Бишкек шаары Профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан. Жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородское метросу, Перовское шоссе 9, строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 70 70, +7 929 624 63 64. Садыр Жапаров Ош шаарындагы 10 мектептин курулушуна капсула салды. Президент Садыр Жапаров Ош шаарында турукташтыруу фондунун эсебинен 10 орто мектептин курулушун баштоо аземине катышты. Бул тууралуу анын маалымат кызматы кабарлады. Иш-чара президенттин Ош облусуна болгон иш сапарынын алкагында өттү. Кайсы гана өлкөнү албай эле илим билимдин аркасында гана өнүгүү жолуна түшкөндүгүнө тарых барактарынан күбө болуп келебиз. Кезинде даанышман ойчул бабабыз Жусуп Баласагындын билим бийик, түгөнбөс, окуу улук, адам үчүн бул эми артыкчылык деп айтканы бар. Мына ошондуктан биздин экинчи борборубуз Ош шаарында 10 мектептин пайдаланууну түптөлүшү жеке эле Ош шаары үчүн эмес, жалпы өлкөбүз үчүн, жамы журтубуз үчүн чоң окуя десем жаңылышпайм, деди Садыр Жапаров. Өлкө башчынын маалымат катчысы Аскат Алыгөзов республикалык бюджеттин эсебинен дагы 5 мектептин курулушу уланып жатканын белгиледи. 15 билим уясы ишке кирсе, орундардын тартыштыгы 22%га чейин кыскарат. Учурда Ош шаарында мамлекеттик 70 мектепте 100 миңден ашуун окуучу билим алып жатат. Ал эми мамлекеттик мектептердин сыйымдуулугу болгону 46 миңден ашуун гана окуучуга эсептелген. Бул иш жүзүнө мектептер 2 эседен ашык жүктөө менен иштеп жатканын көрсөтөт. Белгилей кетсек, мамлекет башчы иш сапарынын алкагында бир катар өнөр жай жана социалдык объектилердин ишин жана курулушун көрөт. Президент Альпинист Эдуард Кубатовду кызматка дайындады. Альпинист Эдуард Кубатов туризмди өнүктүрүү боюнча мамлекеттик агенттиктин директору болуп дайындалды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. 54 жаштагы Кубатов 2021-жылы жер шарынын эң бийик чокусу Эверестти былтыр дүйнөдөгү эң татаал делген К2 чокусунун кычкылтек жабдуусун колдонбой багындырган. Ал буга чейин Альпинизм федерациясын жетектеп келген. Эсиңиздерге салсак, үстүбүздөгү жылдын март айынын аягында өлкө башчы Садыр Жапаровдун жарлыгынын негизинде жаңы мамлекеттик орган туризмди өнүктүрүү боюнча мамлекеттик агенттик түптөлгөн. Бул агенттик мурдагы туризм департаментинин негизинде түзүлгөн. Дайынсыз жоголгон өспүрүмдүн сөөгү табылды. Дайынсыз жоголгон Санжар Нурланов бүгүн каза болгон абалда табылды. Бул тууралуу Бишкек шаарынын Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Милициянын маалыматына ылайык, жаш өспүрүмдүн сөөгү текшерилип, алдын ала көзгө көрүнгөн дене жаракаттары аныкталган жок. Аталган факт каттоого алынып, өлүмдүн так себебин аныктоо үчүн соттук медициналык экспертиза дайындалган. Санжар Нурланов 4 апрелде дайынсыз жоголгон. Болжол менен саат 18:00 Шабдан Баатыр көчөсүндөгү үйүнөн чыгып кеткен бойдон кайтып келген эмес. 6 апрелде анын апасы милицияга кайрылган. Арыз түшкөндөн кийин Борбор калаанын милициясынын бардык бөлүмдөрүнө багыттама таратылып, издөө иштери башталган. Кумтөрдүн отчет эл аралык аудитор Эрнст Йонг тарабынан тастыкталды. Эл аралык көз карандысыз аудитордук Эрнст Йонг аудит компаниясы Кумтөр Gold Company жабык акционердик коомунун 2025-жылга карата финансылык отчеттуулугуна аудит жүргүзүүнү аяктады. Аудит эл аралык аудит стандарттарына ылайык.
көз карандысыздык жана кесипкөйлүк скептизм принциптерин сактоо менен жүргүзүлдү. Анын жыйынтыгы боюнча компаниянын финансылык отчеттуулугу бардык маанилүү аспектилерди 2025 жылдын 31 декабрына карата анын финансылык абалын, ошондой эле отчеттук мезгилдеги финансы чарбалык ишмердүүлүгүнүн жыйынтыктарын, финансылык отчеттуулуктун эл аралык стандарттарына ылайык так чагылдыра тургандыгы аныкталды. Бул компаниянын финансылык ишмердүүлүгүнүн ачык айкындуулугун тастыктайт. Белгилей кетсек, 2025 жылдын жыйынтыгы боюнча Кумтөр Gold Company төмөнкүдөй финансылык көрсөткүчтөргө жетишкен. Киреше 1 миллиард 434 миллион акш доллары, таза пайда 706 миллион акш доллары, өлкө экономикасына болгон салымы, салыктар менен милдеттүү төлөмдөр 242 миллион 507 миң акш долларын, дивидендтер 300 миллион акш долларын түздү. Бул көрсөткүчтөр компаниянын туруктуу ишин жана өлкө экономикасына кошкон салымын көрсөтөт. Маалымат үчүн 2025 жылы кум төргөнүндө 12.081 килограмм алтын өндүрүлгөн. Аудитор тууралуу. Ernst Young аудит жана консалтинг тармагындагы дүйнөлүк лидерлердин бири болуп саналат жана 175 жылдан ашуун тарыхка ээ. Компания рейтинги боюнча чоң төрттүккө кирип, дүйнөдө 3-орунду ээлейт. Young дүйнөнүн 150дөн ашык өлкөсүндө иш алып барып, 400 миңден ашык кызматкери бар. Ал эл аралык деңгээлде жогорку абройго ээ болуп, көп жылдар бою мыкты иш берүүчүлөрдүн катарын толуктап келет. Шайырбек Ташиев тиешелүү сумманы кусуп берсе, эркиндикке чыгары айтылууда. Экс-депутат Шайырбек Ташиев коррупция беренеси менен кармалып 4 миллиард сомдон ашык каражатты мамлекетке зыян келтиргени кабарланган. Эл арасында талкуу козуду. Күч органдарынын ичинде айтылганда, эгерде Шайырбек Ташиев бийлик талап кылган сумманы кусуп берсе, тез эле эркиндикке чыгабы? Бул таризде сөз жүрүп жатат. Демек, алганын кайра кайтарса маселе чечилеби, деп жазган Арыба Кейджи сайты. Кантта Lexus менен Howo кагышып бир адам каза болду. Бишкек Нарын Торгар Тунаа жолунда адам өмүрүн алган жол кырсыгы катталды. Чүй облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын маалыматы боюнча, кырсык 9 апрелде саат 22:00 чамасында Кант шаарынын тушунда болгон. Lexus жүк ташуучу Howo унаасы менен кагышкан. Эки унаа тең чыгышты көздөй бара жаткан. Кырсыктын кесепетинен бир адам каза таап, дагы экөө жаракат алып ооруканага жаткырылган. Диализ аппаратта жатат экен, ушинтип бөйрөгүнөн пересадка болуш керек экен. Жана ошондой эле көзү көрбөйт экен эженин. Угандар колуңуздардан келишинче жардам берип, айыгып кетишине себепчи болуп калыңыздар. Бул жакта Жумагүл эже 30 жашта, ушул 5 жылдан бери ушул оору менен жабыркайт. Жакта апасы сахарный диабет бар экен, бөйрөгү иштен чыгып ушу диализде, анан көзү дагы көрбөйт. 3 оору менен Алла таала ушундай бир сыноо беришиптир. Биз дагы да кабар алып турабыз. Бул жакта ушинтип эжеке ушул өзүн биле албай жатат. Успокаивающий берип койду азыр, Успокоивающий укол менен жатат да, аппараттан кыйналып атат. Апасы дагы бул жакта ушул кыз үчүн чуркап, көп жылдан бери ушу кыздын аркасында больница менен кыдырып ушул жакта жүргөн учуру. Операцияга 22 миң доллар сурап атышыптыр врачтар. Чет өлкөдө болот экен, Турцияда же болбосо Индияда, эки өлкөнүн бирөөсүндө болот. Колуңуздардан келишинче ушул каражат сиздер үчүн, көпчүлүк үчүн аз эле каражат, 200 сомдон 100 сомдон салып туруп, биз эле ушул каражат чогулуп кетет деген үмүттөбүз. Бишкекте 6-кабаттан энеси менен кулаган бөбө комадан чыкты. Бишкектеги Жалгичи районундагы көп кабаттуу үйлөрдүн биринен апасы менен кошо 6-кабаттан кулаган 5 жашар кыз комадан чыкты. Саламаттык сактоо министрлигинен билдиришкендей, кыздын абалы туруктуу. Адистердин көзөмөлүндө дарылануусун улантып жатат. Каргаша 4 апрель күнү кечинде болгон. 27 жаштагы келин 2025 жылы жана 2021 жылы туулган эки баласы менен терезеден кулап кеткени кабарланган. Эне менен 1 жашар ымыркайы набыт болуп, сөөгү 6 апрелде жерге берилди. Милиция окуяга байланыштуу кылмыш жаза кодексинин 128-беренеси өзүн өлтүрүүгө жеткирүү менен иш козгоп, маркумдун 34 жаштагы МА аттуу күйөөсү убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Бишкекте космонавт Салижан Шариповго саат тапшырылды. 10 апрелде Бишкек шаарында Кыргызстандын эки жолку баатыры, Россиянын баатыры космонавт Салижан Шарипов менен жолугушуу өттү. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы билдирди. Жолугушуунун жүрүшүндө шаар башчысы Айбек Жунушалиев космонавттын жетишкендиктери жана бул тармактын өнүгүшүнө кошкон салымы менен сыймыктанаарын белгиледи. Сиңирген эмгегин таануу иретинде Салижан Шариповго эстелик белек катары Бишкек шаарынын мэриясынын энчүлүк кол сааты тапшырылды.
Сарыжан Шарипов алгачкы космостук учуусун 1998-жылдын 23 январынан 31 январына чейин STS-89 программасы боюнча Endeavour космос кемесинде учуу адиси катары ишке ашырган. Экинчи учуусу 2004-жылдын 14 октябрынан 2005-жылдын 25 апрелине чейин созулган. Ал эл аралык космос станциясынын борт инженери жана Лерой Чиао менен бирге Союз ТМА-5 транспорттук кемесинин командири болгон. Миссия учурунда ачык космоско 2 жолу чыгып, анда жалпысынан 10 саатка жакын убакыт өткөргөн. Анын космосто болгон жалпы убактысы 201 күндү түзөт. Талас 14 жыл бою иштебей эле маян алып жүргөн кишиге иш козголду. Талас шаарында 14 жыл бою иштебей эле айлык алып жүргөн жаран аныкталып, ал мамлекетке дээрлик 1,5 миллион сом зыян келтирген деп шектелүүдө. Улуттук коопсуздук кызматы маалымат кызматы билдиргендей, ал 2012-жылы Талас медициналык колледжине жумушка кабыл алынган. Бирок ишке киргенден бери өзүнүн кызматтык милдеттерин аткарган эмес. Бул аралыкта жасалма тотулган табелдердин негизинде ага маяна үзгүлтүксүз төлөнүп келген. Бул факт боюнча кылмыш жаза кодексинин 210-беренеси ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу же коротуу менен иш козголгон. Текшерүүнүн жыйынтыгында мамлекетке келтирилген зыяндын көлөмү 1,492,335 сомду түзгөнү аныкталды. Учурда тергөө улантылууда. Эдил Байсалов АКШга элчи болуп дайындалды. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров тиешелүү жарлыкка кол коюп, ага ылайык Байсалов Эдил Жолдубаевич Кыргыз Республикасынын Америка Кошмо Штаттарындагы атайын жана ыйгар муктуу элчиси болуп дайындалды. Ошол эле жарлык менен ал министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары кызматтан бошотулду. Чечим Конституциянын 70-беренесинин 1-бөлүгүнүн 4-пунктуна, 6-бөлүгүнүн 4-пунктуна жана 71-беренесине ылайык кабыл алынган. Буга чейин Эдил Байсалов министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары кызматынан кетерин билдирген. Ал бул кызматта 2021-жылдан октябрынан бери иштеп келген, дайындалганга чейин Улуу Британияда элчи болуп эмгектенген. Майлуу суу лампа заводунда дары-дармек өндүрүлөт. Министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Адылбек Касымалиев дары-дармек өндүрүүчү заводду куруу маселеси боюнча инвесторлор менен жолугуш өткөрдү. Жолугушууга Кытайдын Eurasian Healthcare Development, Sinhao Huanzhou Chai Medical Technology Company Limited компаниясынын жана Польшанын фармацевтикалык Лекам компаниясынын өкүлдөрү катышты. Жолугушуунун жүрүшүндө катуу проралдык дары формаларын, суюк дары формаларын, майларды жана стерилдүү препараттарды өндүрө турган фармацевтикалык комплекс куруу маселелери талкууланган. Жалпы инвестициянын көлөмү 25 миллион АКШ долларын түзөт. Бул долбоор 800гө чейин жумуш орундарын түзүүгө мүмкүндүк берет. Долбоорду Майлуу суу лампа заводунун аймагында ишке ашыруу пландаштырылууда. Адылбек Касымалиев министрлер кабинетинин башчысы катары мындан аркы өз ара пайдалуу кызматташууга даяр экенин билдирип, тиешелүү мамлекеттик органдар тарабынан инвестициялык долбоорду ишке ашырууга колдоо көрсөтүүлөрүн кошумчалады.